Саламатсыздар, бы хабарлардын кечки чыгарылышы менен тааныштырып, студияда Самара Ашырбаева. 1 июнда Карасуу районунун 4 көчө деген жеринен Калашников АК-74 мылтыгынын 2 магазине 24 огу менен табылды. Бул тууралуу мамлекеттик чек ара кызматынан билдиришти. Желин баштыкка салынган ок дарыларды бузулган көпүрөнүн түбүнө бекитип коюшкан. Чек арачылар табылгасын УКМК кызматкерлерине өткөрүп беришти. Кадам жайда сел агызып кеткен машинеден 6 жаштагы баланы куткарып калган 2 адамды мамлекеттик сыйлыкка көрсөтүү сунушталды. Мындай сунуш менен парламент жыйынында депутат Иса Өмүркулов айтып чыкты. Эл өкүлү кырсыкка кабылган учурда өмүрүн сактап калгандарга мамлекеттик көңүл бурушу керектигин белгиледи. 27 майдын кечинде кадам жай Айдаркен жолунда каттуу сел жүрүп, Opel Frontera автоунаасы оодарылып кеткен. Андагы 5 киши, анын ичинде 2 жашар Наристе набыт болгон, 6 жаштагы Зарипбек Нурлан уулу куткарылып, 3 жашар Элдар Жороевдин дайыны билинбей жатат. Ош шаарында этномаданияттык фестивалы өтүп жатат. Анда 6 багыт боюнча иш-чаралар уюштурулууда. Улуттук тамагаштар көргөзмөсү, тушоо кесүү, бешикке бөлөө, кыз узатуу, үйлөнүү үлпөт чөрөлгөлөрү көрсөтүлүп жатат. Мындан сырткары коноктор байыркы жашоодогу буюмдар, эски короо жай шаймандары, үй эмеректери, чайкана, короз уруштуруу, бөдөнө уруштуруу, өтүкчүлөр дүкөнү, наабайкана, самсакана, устаканалар менен таанышып жатышат. Султан Ибраимов атындагы улуттук драма театрдын борбордук аянтка чейин байыркы чыгыш көчөсү көркөм шөкөттөлүп жасалып, көчө музыканттары, маскарапоздор өнөрлөрүн көрсөтүшүдө. Этномаданият фестивали эртең 3 июнда борбордук аянтта гала концерт менен жыйынтыкталат. Баарыңыздар ошол тарыхый фестивалга катышып аткан алгачкы катышуучулар болуп эсептелесиздер. Ошондуктан урматтуу замандаштар, урматтуу мадениет кызматкерлери, сиздерди бүгүнкү биринчи эл аралык этно маданият фестивалы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Буга чейин папандыктар оор салмактагы унаалар үчүн жол тосуп келишсе, эми КамАЗ айдоочуларына таш бараңга алууга өтүштү. Бул тууралуу бүгүн Бел Алма кенинин көмүр ташыган 5 арча компаниясынын өкүлдөрү айтып чыгышты. Алардын билдиришинче, жергиликтүү эл түнкүсүн жүк ташуучу унааларга таш атып, айнектерин талкалап жатат. Жай тургундар бул кадамдардын себебин хоалардын жол бузуп жатканы менен түшүндүрүшкөн. Бирок айыл өкмөт башчылары аны четке кагышууда. Папандын эли 3-4 жылдан бери жолдорду жана көпүрлөрдү ашыкча салмактагы оор унаалар бузуп жатат деген мүдөө менен бийлик өкүлдөрүнө кайрылып келишет. Бирок мамлекет тарабынан конкреттүү чара көрүлбөй, жергиликтүүлөр жолдо тосушкан. Эми болсо КамАЗдарды таш бараңга алып жатканын айдоочулар маалымат жыйында айтып чыгышты. Бизде ушул катып атканда жолду бузуп атасыңар деп түндөсү таш аткандар болду. Анан качып жүрүп жаткан ким экенин билбей калат экенбиз. Түндөсү эми таш атса кайта аягынан келип дагы бир жериң бир неме болуп койбосун деп өтүп баса берген күндөр болуп атат. Азырга чейин жергиликтүү эл көпүрөлөрүн Жалил Атамбаев аркасында турган 5 арча компаниясынын жол бузары хоолору талкалап жатканын айтышат. Жол 20 тонналык жүккө ылайыкташканы менен оор унаалар 50-60 тоннада ашыкча салмак менен жүрүүдө. Бирок муну аталган компаниянын жетекчилиги төгүнгө чыгарды. Ушул адамдардын айтуусу боюнча биз жолдорду бузуп атыпбыз. Жолдорду. Биз көпүрөлөрдү бузуп атыпбыз. Ошол Бел Алма көмүр көнүнө кеткен Папан айыл өкмөтү аркылуу өтөт. Бирок бунун бардыгы жалган. Айланма жол менен, АБС менен 57 км жол салып койдук. 57 км жол салуу деген бул чоң нерсе бул. Бүгүн өкмөт 1 км жолду араң салып, араң жамап атабыз бүгүнкү күндө себеби экономиканын тартышына байланыштуу. Биз өз жаныбыздан ошол көмүр кенди казып саткандыгы саткан интерес үчүн 57 км бир жол жок жерден бир адырдын боорун кыркып 57 км жол салып койдук шакал төшөп. И жаныбыздан ошо көпүрө туура биздин машинелер оор жүк көтөрөт, 20 тоннадан кем көтөрбөйт. Ошол көпүрөдөн өтүш шарт түзүш үчүн биз бүгүнкү күндө 3 көпүрөнү жаңы салдык жаныбыздан.
Нормадан 2-3 эсе көп жүк алып өткөн хоаларды көзөмөлдөө үчүн папандыктар тараза пунктун ачып берүүнү суранышкан. Бирок жергиликтүү бийлик жол мамлекеттик болгондуктан аны ачууга уруксат берген эмес. Мындан бир ай мурун жергиликтүү эл убактылуу мобилдик тараза алып келишип, ашыкча салмактагыларын өткөрбөй турушкан. Айдоочуларга таш ыргытууда мына ошол тараза алынгандан кийин башталыптыр. Ал тууралуу азырынча хоа ээлери милицияга кайрылыша элек. Биздин багып жана алмадан каттаган машиналарга таш атуулар болот. Көптөгөн машиналардын айнектери сынышты. Шоплар кармай албай жатат. Анын үстүнө кээ мен папандыкмы мен кармасам өзүм билет элем. Башка балдар Оштук шаардан ар жактан барып иштеген балдар аларды караңгыда атып, айнектерин талкалап качып кетип калышат. Алар куя албай жатат. Түшсө алар да уруп коюшу мүмкүн да коркушу да чыгат. Папанайыл өкмөтү билдиргендей 2-3 ай мурун эл жол тоскон учурда КАМАЗ-арды таш баран калган фактылары катталган. Андан кийин жергиликтүү тургундарга жол тоспо жана хоо айдоочуларына каршылык көрсөтпө тууралуу түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөн. Учурда тургундардан эч кандай ашыкча аракеттери байкала элек. Жол тоскоолор болгон буга чейин. Андан кийин бул мамлекеттин жолу болгондуктан биз түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, азыркы убакта бул жүк ташуучу машиналар катуу жүрүп жатат. Жол тоскоолор жок азыр. Азыркы убакта эмнелер каттап элек машиналар мүнөтүнө эле өтүп атышат. Айыл өкмөттөн кошумчалашкандай азыр экотехинспекция жолдордогу норманы текшеришүүдө. Текшерүү иштери аяктаган соң жыйынтыгына карап чара көрүлөт. Эгер жүк ташуучу унаалар көрсөткөн салмактан ашыкча ташыганы аныкталса, компаниялар жоопко тартылат. Бирок азырынча тараза бекетин орнотуу маселеси чечиле элек. Асель Бусурманкул кызы, Азан Бузуриков, ынтымак. Президент Алмазбек Атамбаев АКШ Конгрессинин делегациясын кабыл алды. Конгрессмен Петер Росклан башында турган демократия үчүн өнөктөштүк комиссиясынын мүчөлөрү менен болгон жолугушууда Кыргыз-Америка парламенттер аралык кызматташуу маселелери талкууланган. Иш-чарада Жогорку Кеңеш менен АКШ Конгрессинин кызматташуусун жакшыртуу жана өлкөдөгү демократияны чыңдоонун маанилүүлүгү белгиленгенин президенттик маалымат кызматы кошумчалады. Кыргызстанда 25 адамга ипотекалык насыя берилди. Бул тууралуу өкмөттүн жогорку кеңештеги өкүлү Ашырбек Темирбаев парламенттин жыйынында билдирди. Айтымында мекемелер аралык комиссия 185 адамды тизмеге киргизген. Алар мугалим, дарыгер жана социалдык кызматкерлер. Учурда алардын 25 ипотекалык насыя алды. Бирок жогорку кеңештин депутаты Мирлан Жээнчороев ипотекалык насыя алуучулардын тизмесин тактоодо ачык айкындык болбой жатканын билдирип, бул жааттагы иштерди сындады. Өкмөт быйылкы жыл дан тарта бюджеттик кызматкерлерди жеткиликтүү турак жай камсыз кылуу алкагында ипотекалык насыялар берилерин жарыялаган. Аталган насыялар 12-14 пайыздык үстөк пайыз менен 15 жылдык мөөнөткө чейин берилери айтылган. Бирок бул шарттар бюджеттик мекемелер үчүн оор болору айтылып, тизмеге киргендердин айрымдары баш тартып жатканы кабарланган. Сиздер ушул сааттарга даярдалган кабарларга күбө болдуңуздар, аман болуңуздар.